Кыргыз-казак чекарасында абал туруктуу экенин Кыргызстандын чек ара кызматынан кабарлашты. Маалымат калайык Казакстандын Кордай районундагы башаламандыкка байланыштуу Чүй облусунун аймагындагы Казакстан менен чектешкен өткөрмө бекеттердин чек арачылары күчөтүлгөн режимде иштеп жатат. Токмок, Кең Булуң, Ак жол, Ак тилек өткөрмө бекеттеринде күчөтүлгөн режимге өтүштү. Бул өлкө менен чектешкен калган бекеттер кадимки режимде иштеп жатат, деди чек ара кызматынын маалымат катчысы Гүлмира Бөрүбаева. 7 февралдын кечинде Жамбыл облусунун Кордай районуна караштуу Масанчы жана Сартөбө айылдарында жергиликтүү тургундар арасында жапырт мушташ болгонун Казакстандын ички иштер министрлиги кабарлады. Масанчы менен Сартөбө Кыргызстан менен чектешкен аймакта Токмок шаарына туташ жайгашкан Казакстандын айылдары. Бул айылдарда казактардан тышкары дунгандар да жашайт. Казакстандын укук коргоо органдары мушташка эмне себеп болгонун кабарлаш элек. Казакстандын президенти Касым Жомарт Токаев орун алган жапырт мушташка байланыштуу полиция жагдайды тартипке салып өз көзөмөлүнө алды. Коомдук тартипти бузгандар жоопко тартылат деп Твиттердеги баракчасына жазды.